Өлкө аймагында буга чейин 35 калкты тейлөө борбору элге кызмат көрсөтүп келсе, Чолпон Атада кезектеги борбор расмий ачылды. Мында мамлекеттик каттоо кызматынын 40тан ашык түрү көрсөтүлөт. Белгилей кетсек, паспорт, жарандардын абалынын актыларын каттоо иштери жана бул кызматтарга төлөмдөрдү жүргүзүү да ушул имараттын ичинде ишке ашууда. Ошондой эле нотариалдык жана фото кызматтары акысыз түрдө иш алып барат. Биздин жарандар үчүн 300 квадрат метр жаңы салынган имарат. Бул фонд развития, Сыкөл фонд развитиясынан каржыланган. Буга 13 миллиондон ашык акча кетти. Бул калк тейлөө борборубузда 14 кызматкерлер иштейт, жарандарды кабыл алат. Бул өзү ушул жаңы форматтагы, ичинде бүт санариптештирилген жабдыктар менен, жаңы мебель менен. Эң өзгөчөлүгү бул биздин жарандар ресепшн мындай зонасы бар. Ал жакка кайрылып консультация алат. Калк жыш жайгашып туристтик аймак болгон Ысык көл районунда мындай борборго суроо талапта жогору болчу. Жаңы ачылган борбор күнүнө 300-500 кардарды тейлөөгө мүмкүнчүлүгү жетет. Биздин район туристтик багытта район болгондон бул имараттын ачылышы жалпы эле ушу Ысык көл районубуздун жалпы элин тейлөө менен бирге мен жогоруда айткандай жалпы эле Кыргызстан боюнча ушул туризмдин өнүшүнө чоң салым кошот деген ишенимдемин. Имарат абдан жакшы заманбап курулду, жылуу, келген адамдардын баардыгына шарттар жаралган. Мурда райондун тургундары үчүн жогорудагы кызматтар ар кайсы жерде болуп, кыйынчылык жаралып келсе, эми кардарларга ыңгайлуу болуп, аларды тейлөөгө кеткен убакыт үнөмдөлүүдө. Азыр бул калкты тейлөө болуп албай, заманбап жакшынакай болуптур. Мурун барганыбызда бир күн кечке убактыбызды кетирчүбүз. Азыр болсо мынакей эң жакшы заманбап, эң жакшы калыпта жаркатып, чоңураак массивдерге ушуну салып бериңиздерге. Буга чейин мындай борборлор Каракол шаары, Ак Суу, Жетөгүз, Түп райондорунда иш алып барып келсе, эми бул жаңы ачылган 5-чи борбор болуп калды. Алдыда Балыкчы шаарында дагы ачуу мерчемделүүдө. Айнура Достукбекова, Асель Тилек кызы, Сталбек Саманчиев, Нурлан Чойбеков, Ысык көл жаңылыктары.